жылга чокул медицина тармагында медайым болуп эмгектенген Гүлдар Абдылдаева кесипкөй дарыгер наамы жана алтын ийне номинациясы менен сыйланды. Өмүрүнүн жарымын элдин аманчылыгы, ден соолук үчүн жумшаган дарыгер сыйлык алуу ар бир кесипкөй инсан үчүн сыймык дейт. Ошол эле учурда жоопкерчилик артаарын белгилейт. Сыйлык алуу ар бир инсандын сыймыгы го. Бул сыйлыкты абдан көп күттүм. Мен иштегениме 38 жыл кетип атат, 38 жыл. Ошо аябай кубанатам, рахмат. Ушул алтын ийне номинациясынын ээси болгонума абдан ыраазымын. Кайрат Кыштобаев жетекчи ушу долбоордун ага да чоң рахмат. Дарыгер плюс 2024 долбоору президент Садыр Жапаровдун колдоосунун астында 7-июль медицина кызматкерлеринин кесиптик майрамына карата уюштурулду. Иш-чарага жалпы республиканын медицина тармагында эмгеги сиңген врач, дарыгерлер, медайым кызматкерлери катышты. Медицина күндөрүнө, медиктердин майрамына карата президентибиз тарабынан, өкмөт тарабынан абдан жакшы бир иш-чаранын алдында бир сонун майрамдык бир белек болду деп ойлойм. Анткени кезектеги эле жөн эле соц тармактагы медицина тармагындагы кызматкерлердин айлыгы жөн эле көтөрүлгөндөн эмес, басымдуу өтө буга чейин болуп көрбөгөндөй көтөрүүлөрдүн бар болуп атат. Бул анткени президент тарабынан дагы, өкмөт тарабынан дагы медиктердин жасап аткан зор иштерине баа берилгендик ушул деп ойлойм. Эң негизгиси бизге жетишпеген көйгөйлөр ушу адистер, ушу педиатрлар жерлерде жок, неонатологдор жок, детский реаниматологдор жок, жана реанимациянын врачтары жетишпей атпай, хирургиянын врачтары жетишпей калып атат. Эми бизде чакан шаарларда жана айылдарда вообще эле жок болуп атат да. Адистердин жетишпегендиги көйгөйлүү чоң маселе болчу. Кудайым буйруса, могу июльдан баштап педиатрларга, жетишпеген специалисттерге бардыгынан айлыгынан тышкары 20 000 сомдон как стимул катары бизге которуп беришип атат да. Бул аябай эле жакшы стимул болду деп ойлойм. Анткени ушинтип стимулдар боло турган болсо, айыл жергесинде да жанагындай чакан шаарларга да специалисттер барып иштейт го деген ойдомун да. Соңку 3 жыл аралыгында өлкөдө медицина тармагында бир топ өнүгүүлөр орун алып жаткандыгы айтылып келет. Өлкөнүн ар кайсы аймактарында ооруканалардын салынышы, дарыгерлердин айлык маянасынын көтөрүлүшү жана кыргыз медицинасында практикалык жаңылануулар орун алууда. Андан тышкары аталган тармакка эмгеги сиңген тажрыйбасы мол адистерди ар тараптуу колдоолор да уланууда. Талас, Жалал Абад, Ош жана башка областтардан келген бүгүн номинациябызга татыктуу деп табылып келген дарыгерлерибиз мына алтын ийне сыйлыгы менен сыйланышты. Бул биздин мындай сыймыктарыбыз, сыймыктана турган дарыгерлерибиз, анткени ден соолукка кам көргөн, биздин улутубузга кам көргөн бул дарыгерлердин эмгеги өтө зор. Бүгүнкү күндө биз аларды баалашыбыз керек. Өмүр менен өлүмдүн ортосунда дагы чоң иштерди алып барат. Алардын иштеринин кыйын экендигин биз билишибиз керек. Акыркы күндөр ушу дарыгерлерге дагы айрым баягы кол салуулар дагы же болбосо кандайдыр бир мындай кайдыгерликтер дагы болуп кетти. Бирок биз эң негизги максатыбыз ушу дарыгерлердин эмгектерин элге даңазалап, кадыр бактылыгын көтөрүү максатында бүгүн мынакей өздөрүнүн кесиптик майрамында өткөрүп жатабыз. Белгилесек, Дарыгер плюс долбоору 9 жылдан бери алтын ийне номинациясын бир топ медицина кызматкерлерине ыйгарып келет. Быйыл дагы республика боюнча 100дөн ашуун адис аталган номинацияга сунушталып, белгилүү талаптарга жооп берген 20 дарыгер тандалып алынып, сыйлыкка татышты. Нурзада Сыдыкова, Арген Салбаров, регион Бишкек.